жолдош губернатор токтотуңуз эми. Сиздин Кадыржанды колдоп жүргөнүңүз элдин бардыгы билет. Неле актанып атасыз бул жерде? Апа-апа кай болосуз да. Элдин бардыгы билет. Далилдеп турбайбы кинодо? Честно да имеет, в конце до конца. Пожалуйста. Дальде... Елге барсаңыз, ел далилдеп берет. Берден эме кылбай. Айтыңыз. Ар нерсени сүйлөй бересиң. Бомба, сумба. Жок па айтыңыз, жок деп. Өткөндөгү тарыхый хроникага жакшылап байкоо салсак, түштүктөгү Когалаң дал ушул Бектурасановдун, Асылбек Текебаевдин жана Кадыржан Батыровдун сокур сезимдеги тилектештигинен, элдин тагдыры менен ойногон адилетсиздигинен башталгандыгы байкалат. Япты ачыгы менен мачайда топлоо яппыз, майданга чыгыппыз. Болгон иште халк эмне депти, сиз эми бизден буну тепесте туруп. Биз айтып койдук, биз таркамыйбыз. Biz terkemiyiz. İli bularsa dekense davacit kılalım. İlisi silersiz özümüz davacit kılalım. Bunu başlayalım. Мындай кырдаалдан пайдаланган үчүнчү күчтөр элдин тагдырын тополоңго карай бургандыгы байкалат. Ал эми Бакиевдин үйүн өрттөгөн атамекенчилер жана Кадыржан Батыров баштаган өзбек сепаратисттери 2010 жылдын 15 майында миң деген өзбек адамдарын топтоп, өзбек элинин кызыкчылыгындагы талаптар менен катуу маанайдагы жыйналыштарды өткөрүшкөн. Ал кайсы талаптар эле? Ал талаптар төмөндөгүлөр. Республикабыздын түштүк аймагын өзбек элине автономия кылып беришин, өзбек тилин мамлекеттик тилдин статусуна барабар кылышын, күч органдарынын катарына 30% өзбектерден алууну, аткаруу бийлигине өзбек улутунан мамлекеттик кызматтарга алуусун талап кылган. Кадыржан Батыровдун ушундай талаптары миң деген адамдардын көз алдында айтылып жатканда Жалал-Абад облусунун губернатору Бектур Асанов анын жанында жалдырап гана турбастан кайра Батыровго кошулуп, Батыров койгон талаптарды кубаттап турду. Безопасный жерде туруп башкарды. Бул көрүнүш 2010 жылдын 15-16 майында Ош ТВ, Мизон ТВ телеканалдары аркылуу без комментарий деген жазуу менен күн түндөбү 48 саат көрсөтүлдү. Дал ушул телекөрсөтүүлөр түштүк Кыргызстанда өзбек кыргыз жаңжалын жараткан маалымат чакырыктары болгон. Тилекке каршы Ош, Жалал-Абад областарындагы прокуратура жана коопсуздук кызматтары мындай маалымат үгүт иштерине мыйзам талабында тоскоолдук кыла алган эмес. Ал эми 2010 жылдын 15 майында Кадыржан Батыров өзүнүн кызматкерлери аркылуу Ош шаарында жаңжал чыгаруу үчүн 100 000 $ акчаны банк аркылуу которгондугу атайын тергөө амалдарында ачык белгилүү болгон. Акча жөнөткөн өзбек жарандары Кадыржан Батыров бул акчаны Оштогу тополоңду уюштурууга берген деп ачык айтышкан. Действительно, ошо окуялар болуштан алдын шаар территориясында ар жерде ушундай бир жаштар чыгып өзбек улутунда основной жаштар чыгып ушундай бир чогулуштар өткөзүп башка кылып эме кылышты башталды да.